Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, амансыздарбы, тынчсыздарбы? Кутман кеч жалпыңыздарга. Бүгүн бизде «Ак ниет» аманат коомдук кайрымдуулук фондунун 31-үйүбүздүн ачылыш аземине кызуу даярдык, достор. Мына кичкентайлар боорсоктошуп атышат мынакей. Ал эми биякта мына азыр стулдар ачылып, эртеңки келе турган конокторубузга кызуу даярдык, кудай кааласа, достор. Бул жакта боорсок бышырат мынакей. Казан отоктор ачылып, кыскасы, даярдык сонун, баардыгы керемет. Мына бул жакта боорсоктор даярдалып, кыскасы, сонун болгон ушундай эртеңки мааракеге даярдык. Анакей алты баланын эң кичүүсү. Мына ушундай, достор. Оппа, бул жакта эртең буюрса устаздарыбыз, аалым конокторубуз келе турган, отура турган бөлмөбүз ушул жер. Мына буюрса даяр, машалла. Мына ушундай, достор, бизде даярдык ушундай. Закир мырза, салам алейкум, кандайсыз? Даярдык жакшыбы, чарчабай атасызбы? Машалла. Мына ушундай, достор. Буюрса сыртка кадимки кыргыздын кең пейилдиги, кыргыздын каада салты наркын улай ушундай иш чарабызды өткөрүп, эртең ачкыч бактылуу ээсине тапшырылат, кудай кааласа. Ушундай, достор. Рахмат жардам бергендерге, кол сунгандарга. Аллах таалам эки дүйнө ыраазы болсун баарыңыздардан. Ассалам алейкум.